Бейиш дейт, Рамазан айы үчүн жылдын башынан жыл этек даярданып жасанат дейт. Бейиш Рамазан келет деп, жылдын башынан жыл бүткөнгө чейин жасанып даярданат жаннат дейт. Рамазан үчүн жаннат жасанып даярданат дейт. Жана пайгамбарыбыз айтты: кал فإذا كان أول يوم من رمضان حبت ريح تحت العرش من ورق الجنة على حور العين. Бейиш Рамазан алгачкы күнү болгондо, арштын астынан чыккан шамал бейиштин жалбырактарын алып келип, хурул ин, бейиштеги хур кыздарга алып келип, ошол бейиштин жалбырактарын эмне, үстүлөрүнө чачып, жанагы биз жаңы үйлөнгөн кыздар келгенде, бала келгенде розаны буттап чачабыз го, ушундай кылып эмне, бейиштин жалбырактарын мына чачыла кылып чачат дейт. Фаякулна, ошону көргөн хур кыздар айтат дейт: я Раб, о Роббуз, иж'ал лана мин ибадика азважан тақарру бихим а'юнуна ва тақарру а'юнухум бина. О Кудай Таалам, ошол адамдардын арасынан биздин көргөндө көзүбүз сүйүнө турган күйөөлөрдү бизге бер жана алардын дагы көзү бизди көргөндө сүйүнсүн деп хурул ийиндер дуба кылат дейт. Рамазандын башында хурул ийиндер силерди күтүп турат дейт деп айтсаң, аялдар чыгат экен: анда биз эмне кылабыз дейт. Биякта эки катын алсаңар, тияка хурул ийин болуп атса, биз анда биякта бирер, тиякта бирер берекет карап жүрө беребизби деп, булар жаңжал кылышат экен. Бирок булар айта турган жооп бар. Жооп: аял менен эркектин жүрөгү эки башкача. Экөө кебетеси окшош, бирок эки башка махлук, эки башка жаныбар. Экөөнүн мээси дагы бөлөкчө, экөөнүн ойлоно турган тартиби дагы бөлөкчө, экөөнүн жан дүйнөсү бөлөкчө, экөөнүн көзү дагы, менимче, эки бөлөкчө көрөт да. Бирөөнүкү цветной, бирөөнүкү черно белый болуш ыктымалы деле бар деп ойлой берем кээде. Анткени ар бир нерседен экөө эки башка анализ чыгарышат. Бир айтылган сөздөн эки адам, эки башка аалам, эки башка ошого жыйынтык беришет. Ошонун бири: аял киши эч убакта жүрөгүн экиге бөлө албайт экен. Аял киши дүнүйө, акыретте эч убакта эки жака жүрөгүн бөлө албайт экен. Я дегенде сөз болот экен аларда. Ошон үчүн бул дүйнөдө бир аял эки эрге тие албайт. Анткени аял киши жүрөгүнө эки адамды эч убакта батыра албайт дейт. Аялдын жүрөгүндө дайыма бирөө гана болот дейт. Же чыгып кетиш керек, башка кириш керек, экөө катарына кире албайт дейт. Ошол табият жаннатта дагы, ал жакта аял киши бир эки наш эркекти сүйө албайт дейт. Аялдын жүрөгү ушундай жаратылган. Ошон үчүн аялдар кетип калат, башканы сүйөт, бирок бир убакта экөөнү сүйүш кыйын болот дейт да. А балдар, фасыктар деле ушундай экен да, беш алты кыз менен бир сүйлөшүп кое бериши мүмкүн экен. А эркектердики андай эмес дейт. Эркектердин жүрөгү ушундай: эгерде бир учурда бир, эки, үч, төрткө чейин аялды сүйүшү мүмкүн, баардыгынын сүйүүсү толук бойдон тура бериши деле мүмкүн дейт. Ошол эле акырет дагы мына ушундай. Ошон үчүн акыретке барганда дагы буларга, хурулийиндерге кошулат, ошолордун төрайымы болуп жүрө берет. Бирок аял көп аялдарга кожоюн болуп абдан жакшы көрөт дейт. Ошолордун сулуусу чындыгында сен дагы бейишке бара турган болсо, ошол эң сулуу хурул ийиндерден дагы сулуураак болуп, ошолордун баардыгы ошого кызмат кылып, буларга канизак болуп жүрө берет дейт хурул ийиндер. Аялыңын амалына жараша бейишке бара турган болсо, ошондон өзү ырахат алат, ошолорго кожоюн болгондон ырахат алат дейт. Султан Сулайманды көрүп атпайсыңарбы баардыгыңар эле. Бир эле султан Сулайман, канча канизак бар, ошонун баардыгына хорем башчы болуп, ошого башчы аракет кылат булардын баардыгы. Алардын ырахаты бир эркекти сүйгөндө жана көп аялга башчылык кылганда экен. Аялдардан сулуу болгусу келип, ошолорго караганда көйнөгү жакшы болуп, топчусу жакшы болуп, сөйкөсү жакшы болгонду аялдар каалайт экен. Мына ошондой каалоо тиякта ишке ашат экен, урматтуу бир тууганым. Хурул эйн деген ушунда суу ичсе, суусу алкымдан көрүнөт. Сен жанагы аялың, үйдөгү аялың, отурган аялың, мына кыйкырып башыңа отурган ошолордун дагы сулуу болуп кетет экен да. Тияка баргандачы мындай кылат экен. Тияка дагы барганда ушуу деп кыжалат болуп, ал бөлөк болуп кетет. Аяка барганда зорго чыдадым менен биякта дебе сен. Тияка барганда эмне, ал такыр бөлөкчө болот. Аялың дагы ойлобосун, өзү мени зорго багат, бияктан анан тияка барып хурулдөрдү эмне кылат экен дебесин. Кудайым күч кубат берет дейт. روى البيهقي الأحاديث الثلاثة في شعب الإيمان.